Саламатсыздарбы! Төлөкөн айылынан төрт бөлмөлүү, 4 сотик жери менен бизге үй чыкты. Анда эмесе жүрүңүздөр, обзор кылып беребиз. Бул эшигинин алды, коро жайы. Мына, киргенде эле сол жакта үй турат. Мына, мен кетип аткан жер 4 сотик. Мына, дагы ушул жерден бөлүнөт экен. Анда эмесе жүрүңүздөр, үйдүн ички абалын көрсөтөбүз. Эшигинин алды бул жер. Азыр ремонттор жүрүп атыптыр. Мына, киргенде эле сол жакта зал. Сонун болуп ремонт болуптур. Жаңы ремонт, жаңы үй. Бул жактан киргениңиздерде экинчи комнатасы. Свет, мынакей, көрсөңүздөр болот. Бул жагында үчүнчү комнатасы. Кышында ушул жактан печка от жагат экен. Наркы эки комната ысыйт экен кошулуп. Бул дагы бир комната экен, ТВ зонасы менен. Сонун ремонт болуптур, жаңы ремонт, сонун. Бул жакта подвалын көрүңүздөр. Азыркы үстүңкүнүн эле алдыңкы бөлүгү экен. Кийин кааласаңыздар, үй кылып жашасаңыздар болот экен ремонт кылып, же болбосо склад, ашыкча нерселер үстүдө койсо болот экен. Мектеп десеңиздер мектеп, садик десеңиздер садик, баары бар. Бул жакта Жолон Мамытов мектеби ылдый жакта, андан кийин садик, жогору жакта дагы бир мектеп бар. Анан көчөбүз азыр жабык экен, биз мындайынан келдик. 10 күндө, 15 күндө асфальт иштери бүтөт экен жолун дагы. Жаңы үй алам, жер үйлүү болом деген болсоңуздар, төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар, толук маалымат беребиз.